Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Ак Булак айылындабыз. Ак Булактан бул чыгарылышта Тилектен алдыңыздардағы шоколадный цветтеги күрөң кашка ат сатууга чыгып турат. Эгерде ат жакса, достор, соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Сиздерге бир кыскача маалыматын беребиз. Тилек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук иштериң жакшыбы? Жакшы, Аллага шүкүр. Тынчсыңбы? Жакшы. А, жакшы. Атты сатууга чыгардың. Атты сатууга чыгардым. Кайсыл жактан келген ат, бир маалымат берем ат тууралуу. Бул жерде эле бир акамдын аты. Аха, кызмат окшойсуң экен, а? Кызматта. Жашы тууралуу канчасы болуп калды? 6 жаш. 3 асы, я? 6 жаш. Бул Үйүнөн чөп көрбөдүк. бул мындай таза кандуу эле карабайырларданбы же? Карабайыр. Карабайыр, а? Карабайыр. Ооба. Жакшы. Мына азыр сиздерге бир казыктарын бир жакшы кылып көрсөтөйүн. Мындай казыктуу, анан путу колу жоон нерсе экен, мындай сөөктүү ат экен. Сөөктүү ат. Сөөк саактуу ат экен. Таза карабайыр. Таза кандуу карабайырдан издегендерден. Бою канча чыгып калат эми? 60тын өйдөсү болсо керек. Бир 60тын үстү чыгып калат, а? Бул жаныбар отаргыраак окшойт, а? Үйүрүп үйдө жүрүп келбедиби? Үйүрдө жүрсө керек ат. Үйүрдө жүрүп келдиби, а? Бастырып койчу анда. Мына, Келгенден бери турат. мына караңыз, чатка аяктын кеңдигин караңыздар. Бул жаныбар толтурган болсо, өтө чоң ат болот өзү негизи. Бери кайтара бер. Буну кичине мээнет керек да. Мээнет керек, а, Тилек, а? Бул кандай дыйкандын колуна жатып, анча мындай кароо жакшы болгон эмес окшойт, а? Ушул ат. Турушу ушул. Цвети зор. Эмнеси? Цвети дагы зор. Цвети дагы зор деп кой. Сыны. Сыны. Анан улакка чабылганбы эми? Ооба, чабылып жүргөн ат. Улакка чабылып жүргөн. Чабылып жүргөн ат. Анан быйыл эми багуу бир аз аз болуптур да. Эки жакта жүрүп каралбай калыптыр да. Каралбай калыптыр, а? А, жакшы. Жебичи күчтүү аттынчы. Жебичи жакшыбы? Жакшы. Мүнөзү кандай, мүнөзү? Өзү кол жоош. Жоош, а, кармаганга. Жоош. Эми күрөң кашканын баасын канчага кой деди, бир мындай бир келиштирип. Баасын 350 миң сом деп коебуз. 350 миң сом. 350 миң. Эгерде мээнет кылган болсо, ат уят кылбайт. Уят кылбайт. Уят кылбайт, а? Аха. Анан буга улай дагы, буга кошо кандай дагы бир Бир бээ чыгат. бээ чыгат, а? Бээ чыгат. Мына, достор, алдыңыздардагы ат менен, күрөң кашка ат менен бир бээ чыгат. Бээ издеген, жакшы сындуу бээ издегендер дагы көрсөңүздөр болот. Ал эми атты дагы соодалашып көрсөңүздөр болот. Биз эми бээни көрсөтүүнү баштайлы сиздерге. Чаппай эле көрсөтүп коебуз. Чаппайбызбы, а? Келип көргөн адам өзү чаап салып көрүп ала берет. Ооба, жакшы. Жакшы. Достор, сиздерге бээ кулуну менен келип калды. Бээ, кулундуу бээ тууралуу Малик өзү маалыматты берет. Анда сиздерге маалымат жеткизели. Малик, анда бээлердин, кулундуу бээнин маалыматын бер, а? Бул азыр кулуну канчанчы кулуну? А, экинчи кулуну. Экинчи кулуну. Мына. Бул дагы ургачыбы? Бул дагы ургачы. Бул тоодо, жайлоодо бир досум сал кымыз кылып жүрдү да. А, салма бээ экен да? Сал анан ошого кичине болсо башы чоңоюп кетет эле. Ошо онча эмбеди деген. 1 жашар болдубу? Жазга 2 жашар. Жазга болду да, майда туулган кулун. А, жазга 1 жашар болобу, э? Жакшы болду экен, иншалла, мынакей. Бул эмбей жүрүпчө чоңойду. Жөн кой бергенде жакшы чоңоет да. Кулунду жакшы тубат окшойт негизи, а? Өзү бээ дагы жактын жакшы да мындан карасаң. Анакей, достор. Көрдүңүздөрбү? Таза кара бээ, Жалал Абадтан келген. Чоң бээ экен негизи. Чоң бээ экен, мындай карындуу бээ экен. Эми азыр дагы бооз да эми, а? Бооз коюлган. Коюлган. Ооба. Кандай айгырдан токтогон эми, мындай ошол деле кызык да. Польшадан качкан. Польшадан качканбы? Биягы эми ичи пешене эми. Пешене, а? Пешене эркек. Эркек тубабы же ургач тубабы, а? Ооба. Мындай энчи кыла турган бээ экен, урматтуу көрүүчүлөр. Ыраса энчи баа, мына кулундагы ургачы. Жүрөт. Мына далил катары кулундагы эм берип атат, көрдүңүздөрбү? Ооба, эм берип атат. Эме берсин, жоңгой. Эне бала. Жакшы, мына ушундай бир жерден, бир кородон алып барып энчи кылам дегендер келип көрүп соодалашсаңыздар болот экен. Бээнин бою канча чыгат бир? Боюн билбейм мен бир. 1,55тин үстү, а? 60ка барып калса керек. 60ка барып калат, а? Чоң бээ да. Чоң бээ экен. Өтө курсактуу. Курсактуу бээ экен. Жакшы, бир бастырып коеюн нарак берак, кичине. Аха. Баасын канча коебуз эми? Баасын 300 000 сом. 300 000 сом. Экөө эне бала, а? Эне бала. Анан отдельный сурагандаргачы? Отдельный сурагандарга бээнин өзүн эле бере берем. Өзүң деле бере бересиң, а? Жакшы. Мынакей, достор. Жоош бээ. Жоош бээ. Жогорудагы баягы күрөң кашка атка улай экөөнө тең жооп бере бересиң, а? WhatsApp, Telegram. Ооба. WhatsApp, Telegram баардык бар номерлерде. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Айтылган бааларынан сөзсүз түрдө кеми болот. Бээ дагы ушул жазга чыгып эле тууп бере турган бээден экен. Келиңиздер, көрүңүздөр. Малик, соодаңы берсин. Рахмат чоң. Аха. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.